Ассалам алейкум, туугандар дегендей. Мына чөп ыргыткыч жасап бүттүк. Могул капталынан ыргытма кылып, трактордун прицебине мынакей мондай кылып жасадык. Мощный болду да бул. Буга өзүң коесуң, мындайынан экини коюп, анан ыргытасың да. Анан могу канаттары жайылат бери көздөй. Анан бул жерге деген бир узуну 5,20, эки жакка узун полный эки түк батат, үч түк батат. Ошондо примерно 300 түк смело батат. Так, анан улам жумуш жеңилдеген сайын биз буяка койгубуз да келбей калды. Мону жасап салдык эне, мессага деп туруп, мессага деп туруп мону жасап салдык. Бул айдап баратып эле мынакей сузулат. Трактордон мончалык алыс, трактордон мончалык алыс, кичине бияка кыйшыйып турат мондайынанчы. Так, анан азыр түшүрсөңөр, буга сузат, айры сузду. Анан тетиги башындагы айрысы мынтип шалактап турат да. Мынакей, бул чөп менен дагы уверенныйраак иштейт, ровныйраак. Азыр бул аябай жеңил болуп, кичине эме деп атпайбы. Мынакей, башы момундай болду, мынакей мынтип турат. Бияка келгенде ылдый токтойт, тияка барып силккенде бул мындайынан ыргытып ийет да, чыгып кетет. Ошол мынакей, негизи жумуш жеңилдеген сайын эле улам улам умный болуп баратабыз. Мынакей, жумушту жеңилдетип алдык. Бир солго түшүп алып, шыкылдатып кете бересиң. Жерден баланын вообще кереги жок да. Мынакей, Рысбекова жасады ушуну Дастан. Мынакей, чөп ыргыткычтарды жасап салдык. Буюрса, баары бышыкталып бүттү. Мынакей, көрүп, ушуну көрүп кененирээк жасайм дегендер болсо, мынакей, шашпайраак кылып тартып берейин. Кененирээк, оңой эле. Бир күн убактыңар, бир чыгынсаңар эле, бир аз ойлонуп алсаңар эле болду, калганын жасап саласыңар. Баарыбыздын эле колубуздан келет дегендей. Ошол мынакей, үстүнө ыргытып койдук. Дегенисин, кайсынысы эффективный болсо, ошону менен иштей беребиз да. Так, ошол видеону көрүп аткандар биздин каналыбызга жардам кылып, лайк басып, комментарий жазып, анан подписка да кылып койсоңуздар, ушул видеолорду поделиться кылып койсоңор, вообще WhatsApp группаларга аябай сонун жардам болот эле. Алдын ала чоң рахмат дегендей. Мынакей, чөпкө даярдык өтө катуу жүрүп жатат. Мына биякта тырмагыбыз даярдалды, тракторубуз эшикте турат да, аякта чөп чапкычты илип алып.